Narında arpa ışıp, kombaynlar talağa düşe başladı. Dıykandarın aytımında ötkön jılı kurgakçıl olup, gektarına 21-22 sentinerden berse, alemi buyıl jıl jan çatın bolup, gektarına 24 sentiner geçeyin berip, dıykandarın menetini aktap jattır. Жанбулак айылынын тургуну Шайлообек Мусанаевдин түшүмү быйыл ойдогудай болуп, өз үлүшүндөгү 1 гектар жерге сепкен арпасы 2 бункер берип, жазда кетирген чыгымын актап жатканын айтат. Ага кошумча мамлекет тарабынан арзандатылып, дыйкандар үчүн таратылган күйүүчү май менен да камсыз болгон. Өкмөткө келгенден кийин алдык. Мен 100 литр алгам, 150 литр алгам. Ошол өсмө экинчи агыма жетет деп алгам. Бири жетти, Кудай бирса. Бирса. Аптан жакшы. Жакшы болду, Кудай бирса. Сугатта жакшы болду. Былтыр мунун жарым эле болчу. Үчтүн бири эле болчу. Бийил Кудай атабы, бийил үстүнө үстүн алдык. Өз маалында чаптык, мал сал келедек, жакшы убакта чаап калдык, Кудай бирса. Түшүмдү өз убагында жыйнап алуу үчүн техникалар дагы жетиштүү. Облус боюнча 190 комбайн бар. Ирелештирүүдөн кийин бириккен айылдарга мамлекет тарабынан берилген 10 миллион сом каражатка дагы 3 комбайн сатып алынган. Комбайндар Кудай бирса жетиштүү. Сырттан дагы чүйдөн комбайндар келди. Мына өткө 23-чү жылдын башы аягы менен ушу АТР-дин АТР менен ушул 10 миллионго ушу Дөбөлү айылына дагы комбайн келген, жаңы комбайн. Кудай бирса ал дагы ушул жерлерди чаап, мындай түйшүктү азайтып атат. Нарын району боюнча 1146 гектар жерге буудай айдалса, 4421 гектарга арпа себилген. Бул өткөн жылга салыштырмалуу 400 гектарга көп. Ал эми мамлекет тарабынан ар бир айылга арзандатылган күйүүчү май дагы таратылып берилген. Нарын районунун дыйкандары үчүн 200 тонна бөлүнгөн. Былтыр 2000 сомдон чаап аткамбыз, 20 литр солярка 2000ден чаап аткан. Быйыл ошо кичине запчас мапчас деп ошо баада сүйлөшүлүп ошондой чогуу жалпы болгон, анан ошондо көтөрүлдү, ошо 500 сом кошулду. Анысында быйыл арпа деле жакшы. Эгин эл деле нааразы эмес бейл. Анан эми биздики бияк айылыбыз бүтүп калса чыгабыз, бул өзгө могу коңшу айылдарга чыгып иштеп келебиз, ошо эгиндерге чыгып чалып чыкырса барабыз, барып жардамга барып келебиз. Белгилей кетсек, быйыл Нарын облусу боюнча 6608 гектарга буудай, 21851 гектарга арпа айдалган. Ошондой эле малга тоют катары акыркы жылдары дубанда жүгөрүнүн айдоо аянты дагы көбөйүүдө. Нурзаблаев, Бахтияр Сарсаров, Алатоо 24, Нарын облусу.